Алату информациялық программасы менен танышыңыздар. Кутмандуу кечиңиздер менен. Саламатсыздарбы, майрамыңыздар менен. Эфирде кабарлар. Саламатсыздарбы, эфирде күнүн урунту окуяларын камтыган. Саламатсыздарбы, Кыргыз эл көрсөтүүлөрүнүн маалымат кызматы силерди ушул саатка болгон акыркы кабарлар менен тааныштырмакчы. Кутмандуу кечиңиздер менен, түз эфирдеги Кыргыз тили көрсөтүүлөрүнүн маалымат кызматы өз ишин баштайт. Нөшөрлөп жааган жамгыр Жалал Абад областында Кыргыз тили көрсөтүүлөрүнүн маалымат кызматы сиздерди өлкө ичиндеги маанилүү окуялар менен тааныштыруусун улантат. Саламатсыздарбы. Алгач бүгүнкү күндүн негизги көрүнүштөрүнөн кыскача маалымат. Жалал Абад областынын Сузак районунда жазгы талаа жумуштары күч алды. Баткен областы Коргон каналынын курулуш иштери үчүн кошумча акча каражаты талап кылынат. Бүгүн эртең менен 6 саат 45 минутада Бишкек шаарында канаттар жайгашкан ГЭС 5 районунда авто кырсык катталды. Любовь к телеведущему пришла после первого же прямого эфира информационной программы «АЛАТО». Ким Каимов прошел тернистый путь. Его называли универсальным солдатом. Он мог сам писать подводки, редактировать текст, а в случае чего быть в гуще событий, взять камеру и снять репортаж. Ему доверяли не только... Саламатсыздарбы, эфирде жаңылыктар кызматы, акыркы кабарлардын ушул сааттагы топтому менен таанышып алыңыздар. 1998 жыл Кыргыз тили көрсөтүүсүнүн Алатоо маалымат программасы. Всего лишь 5% населения Кыргызстана пользуются интернетом. Реализация этой идеи, технопарк давно стал образом жизни. Технологический парк – это особая экономическая зона. Радат Капарова, Булчага Рушта. 2011 жылдан бюджет долбоорун эл өкүлдөрү биринчи окууда кабыл алды. Жаратылыш ресурстар министрлигине элдик ишенин болушу керек. Бул тууралуу мамлекет башчысы министрликтин байкоочу кеңешинин мүчөлөрү менен болгон жолугушуу да белгиледи. Өзбекстан менен чек аранын жабылышынан улам кара суу базарында сооданын жүрүшү 2 эсеге азайып кеткен. Белгилүү Часик Жумабаевдин 85 жылдык мааракесине арналган иш чаралар болуп өттү. Күткөндө гана минди. Бүгүн президент Роза Отунбаева соода экономикалык, илимий техникалык жана гуманитардык кызматташтык боюнча Кыргыз-Россиялык өкмөт аралык комиссиянын орус тараптан тең төрө. Сиздер жарнамалык материал менен тааныштыңыздар. Саламатта туруңуздар. Саламатсызбы? Жаңылыктардын эртең мененки чыгарылышы менен таанышып алыңыздар. Студияда Нуржан Ташболотова. Иран элчилигинде ислам революциясынын 34 жылдыгы белгиленди. Ирандын Кыргыз
Саламатсыздар ба. Кутманды кечиңиздер менен. Алатоо маалымат программасы өз ишин улантат. Студияда Чынар Капарова. Жана Канат Авазбеков бул чыгарылышта. Данияр Нарымбаев менен Хаджым. Маселеси дагы бүгүн өкмөттүн талкуусуна алынды. Сот Нарымбаев менен Коркут. На первом общественном новости в эфире Жибек Капарбекова. Здравствуйте. Кыргызстан. Здравствуйте, на общественном первом информационная программа «АЛАТОО» в студии Ребек Молдакунов и Светлана Акматалиева. В ближайшие 30 минут мы... Коомдук биринчи каналдын түз эфирин күндөрек маалымат кызмат улантат. Студияда Нуржан Ташполотова. Саламатсыздарбы. Мырзакия Каракулжа Алайкуу автожолунун 109 чакырымында түшкөн кар... Саламатсыздар. Кутмандуу кечиңиздер менен. Саламатсыздарбы? Түз эфирде Алатоо маалымат программасы. Студияда Канат Абазбеков жана Чынар Капарова. Ал эми экономика жана бизнес жаңылыктары менен Мирлан Маматалиев тааныштырат. Саламатсыздарбы. Биз болсо маалыматтардын негизги бөлүгүн өтсөк. Бүгүнкү чыгарылышта. 15 жумуш күн ичинде жаңы коалиция түзүлүп, премьерлиге Отубичи жан киргизди. Жаңы коалиция түзүп Здравствуйте, уважаемые телезрители. Перехожу. В прямом эфире новости в студии Александр Крупнов. Здравствуйте. Статус общественной телекомпании. Кутмандуу кечиңиздер менен. Саламатсыздарбы, назарыңыздарда күндүн орчундуу окуялары менен Алатоо маалымат программасы. Студияда Гүлзат Карыбаева жана Канат Авазбеков. Алгач чыгарылыштан кыскача маалымат. Бишкекте 4 килограмм наша алып бараткан жаран кармалды. Более 1200 человек погибли в результате...
Саламатсыздар вы, назарыңыздарда жаңалықтардын жыйынтықталган топтому. Кутмандуу кечиңиздер менен студияда Актылек Гүлжигит кызы жана Канат Авазбеков алгач бүгүнкү. Все это вы можете увидеть уже завтра с 8:00 на нашем канале. Нурсултан Жакыбеков, Алмаз Нурмамбетов, Алатау 24. Түз эфирде жаңылыктардын чыгарылышы, студияда Мантур Төрөбаев, саламатсыздар бы. Президент Сооронбай Жээнбеков Абу-Дабинин мураскер. В эфире выпуск новостей. В студии работает Бегаим Бегали. Алатоодо акыркы кабарлардын жыйынтыктоочу маалы студияда Гүлжан Кулманбетова саламатсыздарбы. Дарыгерлер өлкөдө аттарды коомчулукка жеткирүү максатында түзүлгөн COVID кейжи сайты жаңыланды. Дарыгерлер өлкөдө коронавирустан каза болгондордун саны азайган. Здравствуйте, в эфире информационная программа «АЛАТОВ». Тут эфирде жаңылыктардын жыйынтыктары. Гүндүн негизги пришло время подводить итоги уходящего. Добрый день! В эфире новости. В студии работает Даяна Джумад. It's the main news on First TV channel. With you, Айдай Хачкумбай. Two people were killed. Түз эфирде өлкө аймагынан алынган акыркы кабарлар менен тааныштырабыз. Кызматыңыздарда Сайфудин Мурзаев, амансыздарбы? Ош облусунда по итогам саммита глав государств Центральной Азии и Китая в городе Сиань.
бүгүнгө шейшемби, биз эфирде жаңылыктардын Здравствуйте, в эфире информационная программа «АЛАТО», в студии работает. Кутман күн, сиз гүндемини көрүп жатасыз, аны мен Венера Осмокеева алып барам, алгач бүгүнкү берүү. АЛАТО 24-тө жаңылыктар. 196 миллион 302 миң сомдук маданий объект мамлекет. На АЛАТО 24 новости. Садыр Жапаров в Кочкорском районе Нарынской. Күндүн негизги жаңылыктары АЛАТО маалымат программасында. Измир шаарында кулаган тик учактагы. Новости дня в информационной программе АЛАТО. Здравствуйте, в эфире информационная программа АЛАТО. В студии работает. ОТРК ОШ. Добрый вечер, время вечер. АЛАТО 24-тө жаңылыктар. АЛАТО аянтында жаңыланган тоо салтанаттуу. 4 новости. Здравствуйте, в эфире выпуск новостей. В студии работает Бегаем Бегаем. Күндүн негизги жаңылыктары АЛАТО маалымат программасында. Агыйдын терезе. Главные новости дня в информационной программе АЛАТО. Здравствуйте, эфир главного канала. Кутман кечиңиздер мени. Уходящий год был весьма насыщенным для внешней политики Кыргызстана. Страна активно проявляла себя. Бүгүн 1 март жаз айынын эң алга. Эфирде аймактар программасынын кезектеги. Саламатсыздарбы, 1 маалыматтык телеканалда шашылыш чыгарылыш. Акыркы маалыматтарга токтолсок, Ош шаарындагы Төлөйкөн айылында Мөлбулак эс алуу жайында сел агызып кеткен. Ассаламу алейкум, урматтуу Кыргызстан, ассаламу алейкум, ак калпактуу ата журт, энелер, эжелер, карындаштар, агалар, энелер, балдар. Бүгүн кайрадан назарыңыздарда биринчи улуттук. Доброе утро, студия «Замана» продолжает свой эфир сегодня в среду, 19 ноября. И у нас на очереди рубрика «Утренний».
жаңы күндү жакшы маанай аруу тилек менен. Албетте, жагымдуу сөз менен, ананда сүйүүгө толгон жүрөк менен тосолор. Мазмунунда алтын казынага толгон сөз баалаган китепкөй сизди китепканага чакырса, маданиятка саякатыбыз афиша сизди кайдыгер калтырбайт. Заманбап каражаттар менен жашооңузду жеңилдетип, унаага тиешелүү бардык маалыматтарды алыңыз келеби. Кесипкөйдөн келечектүү кызыктуу адистикти тандай аласыз. Күнүмдүк турмушубуздун күзгүсү болгон кино-кино жана кино. Жашооңуздарды шанга, жан дүйнөңүздөрдү ырга бөлөгөн. Жагымдуу музыка, жакшы маанай менен таңды тосуңуздар. Таңдын ыстыгы биз менен. Друзья, дамы и господа, всем желаем. Арбаңыздар ардактуу. Эки миң жыйырма биринчи жылы мамлекеттик ипотека. Кутмандуу таңыңыздар менен улуттук канал таң. Ассалому алейкум, урматтуу телекөрөрмандар. Ар бир коштошунун артында аналитическую программу жетиген. Өткөн заседаниясында артыкчылыкту тармак катары гана белгиленбестен. Мырзакул Мамбеталиев был автором и ведущим. Шейшембиде мамлекетибиздин башчы жетектеген кыргыз делегациясын Кытай Эл Республикасына иш сапары аяктады. Анын жүрүшүндө эки коңшу кампустун пайдубалы түптөлдү. Келечекте ал борбордук Азиядагы эң ири илимий борборго айланмакчы. Менимче жума ичиндеги негизги окуялар мына ушулар. Эмесе кайрадан Google Trend. Урматтуу телекөрүүчүлөр, жума ичиндеги негизги окуяларга кеңири токтолгон Алатоо жумалыгы көрсөтүүсү менен эфирде журналист Нурдин Мотуев. Быйылкы жылдын 8-декабрь.
Высоко в горах Кыргызстана есть большая гора, в породе которой, если ее очистить и вы... Назарыңыздарда жума кайрык маалымат аналитикалык программасы. Студияда Канат Авазбеков, саламатсыздарбы. Бул жуманын урунтуу окуяларынан болуп, Сок Барак анклавтары менен байланыштуу чек ара өтмөктөрүнүн жабылышы. Добрый вечер. В эфире общественного первого телеканала программа «Итоги недели». В студии я, Нарын Аев. На уходящей неделе начался слив компромата то на одного, то другого политика. Одна из... Жуман нурун токуялар менен назарыңыздарда жума кайрык программасы, студияда Самат Жумакадыров, саламатсыздарбы. Өтүп бараткан апта бир топ жаңылыктар менен коштолду. Эмесе бүгүнкү программада сиздерге сунушталат. Здравствуйте! В эфире первого общественного телеканала программа «Итоги недели» в студии Джулуз Жумабекова. На уходящей неделе Турция заявила... Эфирде Жума Кайрыктын кезектеги чыгарылышы анын алып бар... Программа «Итоги недели» в студии я, Канат Канеметов. В ближайшие 50 минут самые важные и интересные события. Өтүп бараткан жуманын маанилүү окуялары менен эфирде жума кайрык көрсөтүүсү. В эфире «Итоги недели» в студии Нурбек Иманов. Здравствуйте! Мир в стране. Саламатсыздарбы. Эфирде жума кайрык. Алдыдагы 60 мүнөттө в эфире итоги недели. Жума жыйынтыгы. Узап бара жаткан аптадагы урунту. На Алатау 24. Итоги недели.
здравствуйте! В эфире программа «Итоги недели». В студии работает Светлана Акматалиева.